Академик Муса Мырзапаевич Адышев атындагы Ош технологиялык университетинин жаштык телестудиясы тарабынан даярдалган апталык жаңылыктар менен тааныштырабыз. Жаңылыктар менен тааныштырган мен Кутман Маматемин уулу. Саламатсыздарбы? Тамашоо лигасында ойногон мыкты командалар таптаган Ош технологиялык университети дагы бир мыкты команданы чыгарып, ал команда күлкү тамаша сүйүүчүлөрдүн арасында жогорку бага татыды. Акыркы 10 жылдан ашык убакыттан бери биздин мамлекетте жаштар үчүн күлкү тамаша сүйүүчүлөр клубу тамашоо лигасы орун алып, жалпы калк арасында өзгөчө багыт катары тааныла алды. Аталган лигада биздин окуу жайдын No Name жана Универсал командалары бир нече жолу байгелүү орундарга багындырып, эки команда тең чемпион болушкан. Алардын көчүн улай эле оригинал командасы дагы биздин студенттерден куралып, жаштар арасында кадыр баркка ээ боло баштады. Жакында эле Ош шаарында өткөрүлгөн көңүлдүү жигиттер долбоорунда биринчи орунду багындырып, кубокко ээ болду. Окуу жайдын ректору профессор Абдыкадыр Омарович топтун жигиттерин кабыл алып, алардын жаратып жаткан ийгиликтери менен куттуктап, ректор тарабынан моралдык жана материалдык жардам көрсөтүүлөрүн убада кылды. Мындан сырткары маданий эстетикалык борбордун жетекчилиги дагы колдоо көрсөтүп, мүмкүн болушунча жакшы ийгиликтерге жетишүүлөрүнө шарт түзүп берерин белгиледи. 4 команда oldu. Ош шаарынын атынан 3 команда, анан Бишкектен дагы 1 команда келишти. Бишкектен бул жака келип ойногон көңүлдүү жигиттер долбоорунун жогорку деңгээлде экенин кабар берет десек болот. 4 команда 3 конкурс боюнча жарыштык. Биринчи конкурс фристайл деп аталат. Анан экинчи конкурс бул разминка суроо жооп, үчүнчү конкурс жылдыздар менен STEM деген конкурс. Ошол 3 конкурс боюнча ат салышып, 4 команданын ичинен оригинал командасы кылай буюрса биринчи орунду багындырып алдык. Бул биз үчүн чоң сыймык болду, чын айтканда. Анан бул жерде биз оригинал командасы өз ыраазычылыгын жалпы эле Ош технологиялык университетинин жалпы мугалимдер жамаатына, агайларыбызга, ректорубузга, Бидип Абдыкадыр Омарович агайыбызга, жана башка колдогондордун баарына, көрмандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Оригинал командасы баштайт. Кол чабуулар. Дагы бир жолу Кутмандуу кечиңиздер менен арактастор. Биздин бүгүнкү үй тапшырма конкурсубуз баарыбыз эле билген Зайнабидиновадагы жайма базарынан бир күндүк кыскача көрүнүш. Алма. Сон алмалар бар, алма. Ой! Сен не бирөө местасына отуруп алып тиричилик кылтасың? Не ачылдайсыз келиле, ой? Не, бул местаны сиз тууп алдыңызбы? Ооба, тууп алдым. Сен дагы бар, өзүң нарарак бар, өзүңө бир места тууп ал, бар. Ке коюң, эже урушпайлы койлу. Нерде места бар, нерге отурорун, нерге түзүп аласыз, а? Эко сатырып. Ушул жерге сатып берели. Сатырып. Макул, мен нерге алмаларын түзөрейинби? Нерге көз отуруп сатабыз. Таанышың бар, танкасын, таанышың жок, манкасын дейт. Тааныш албайлы. Мен таанышсаң сен танк болуп кетесиңби? Ооба, танк болсун, майлы, мен кол коюн. Мен өзү сен өзү каяктан болосуң, макул таанышалы? Мына сизге шапалак, мен келген жер жапалак. Тоолдум. Андай болсочу? Мына сага муштум, мен келген жер алай. Алмаңыз, бул сап-сары алмалар го, бул каяктын алмасы? Бул алма кучагы толо ооматтан, алма келди ноокаттан. Ошондой, сенин алмаң каяктан? Сен мына капкара алмаларың каяктан? Бул капкара алма эмес, бул просто кара алма. Кара алмабы? Бул просто кара алма. Каяктан десең, бул Өзбекстандан келет. Өзбекстандан. Чотто немечки. Жакшысыздарбы же, базарыңыздарды өрсүн. Алмалар. Алма аласыңбы? Кел. Сары алмаласын же, кара алмаласын? Сары алмаңыз канчадан? Бул сары алмалар 50 сомдон килограммы. Жакшы экен. Кара алмаңыз канчадан? Бул 250 сомдон. Килограммы? Жок, бир штугу килограммы 500 сом, сен не деп атасың? Анда ошондон бир штук бериңчи мага. Бир штук берсем, совсем кайра келе турган болуп каласың сен, боло берет? Боло берет, бере бериңиз. Анда сен бул жака кирип тур, аркаңа кирет. Кирет да. Ал бер, жөн подарка алып кел. Чотто скучно, а? Бул жерде бир дис саткан бала болчу эле. Мына келди. Эй! Диск алгыла, диск. Диск саткан бала. Жаңырларың келгенби? Ооба, жаңырларым келген. Койбойсуң. Жаңы эле Айжамал Кабылованын ырлар жыйынтыгын алып келбедимби мен? Койбойсуң. Өзүң дагы көрө элесиң, бир коюп көрөйлү.
Ушу да ырбы, жан. Мен убагында ушуну ырдайт элем. Бул менин ырым, между прочим. Койчу, эмне деп ырдайт элем? Жан-Клод Ван Дам. Айланып тептиң, эсимден кеттим дегеним эле. Башкасын койчу. Алмаштырайын, э? Ооба. Шунчалык кыйын махаббат азабы. Емеле. Махаббат кыйын болуп калыппы эмне? Көйүн жууп коем махаббаттын. Махаббат кыйын эмес. Керек болсо, ах, шунчалык кыйын алмасатшы, а? Ооба да. Вообще албайт, Албайт, уну Көтөрүп кетесиң кайда. Көтөрүп кайта барып, кайта алып келип кыйын. Кийинки башкарууну койт. Башканы дагы. Жалгыз акку көрдүм өзүнчө. Жигит эске түшүп кетти, эске. Ушуну кайырмасын эле койчу, кайырмасын. Кайырмасын сонун. Сүрдүрүп берейин. Түрдүр. Кулардын арманы. Ой, акулардын арманы. Паузаны да басып койчу. Болду, уже баш ооруп кетти. Паузаны басып койчу. Баспай баба. Пауза. Паузаны басып койчу. Не отырасың берде жолды пробка кылып? Жүлен арака. Ой, балам. Ой эми биз ушул жерде отуруп кичине тиричилик кылтабыз, жөн эле коелу. Тиричилик кылып атам. Алмалар сатып эле кетебиз. Бар тиричилиң о яка бар сатып анан кет бары. Жылы. Башты тартпа, жыл нарака жолдун бар пробка кылып. Не? Ой эми. Не? Биз бул жерге жөн эле келип алган жокпуз. Балдарыбыз мектебине бүтүн кийим кийип барсын. Биз кыйналсак кыйналарбыз. Мына ошолор билим алсын. Ош технологиялык университетинин экономика жана башкаруу факультетинин студенттери үчүн жумуш орундары менен камсыз болуудагы негизги маселелерге арналган тегерек стол уюштурулду. Аталган иш-чарага факультеттин деканы, кафедра башчылары, студенттер жана жекешкерлер катышты. Экономика грек тилинен которгондо үй чарбасын башкаруу дегенди билдирет. Ар түрдүү өндүрүш мамилелерин же алардын өзгөчө жактарын изилдөөчү илимдин бир тармагы. Өлкөнүн эл чарбасы же анын өндүрүшүнүн түрлөрү жана коомдук өндүрүш мамилелери жыйындысы. Ал эми экономика илиминин тармагына бизнес информатика багыты да кирип, учурда бул багытта жогорку окуу жайлар кадрларды даярдап жатышат. Биздин окуу жайдагы аталган багыт боюнча кадрларды даярдап, алар келечекте бизнестин ар кайсы тармактарында эмгектенүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Экономикадагы колдонмо информатика кафедрасынын жалпы жамааты тарабынан аталган багыт боюнча студенттер жана жеке ишкерлердин катышуусунда тегерек стол өткөрүлдү. Булардын жыйынтыгынын негизинде негизги максат демек мына жайкы сессия бүтүп, жаңы окуу жылы башталганда да, жаңы окуу жылы башталып атканда ушул багыттар боюнча мына окуу пландарына жанакы тандап алуу курсу боюнча ушул бүтүрүүчүлөр тарабынан, же иш берүүчүлөр тарабынан, же студенттер тарабынан сунуш кылынган кандайдыр бир сунуштар болсо, сунуштарды эске алып туруп, ошол окуу пландарына, тандоо курстарына киргизсе болот да. Киргизип, демек кайсы жактардан мындай бүтүрүүчүлөр аксап келе жатат. Ошол аксап жаткан жерлерди, пробелдерди, то есть кайсы предметтердин негизинде киргизип туруп, ошол пробелдерди толуктап кетсе болот деген мына ойлордун негизинде ушундай тегерек столдор болуп атат. Бизнес информатика бизнести башкарууга, маалыматтык технология жана маалыматтык системаларга тиешелүү болгон маселелерди окутуу жана изилдей турган практикалык жана теориялык ишмердүүлүктүн дисциплиналар аралык багыты болуп саналат. Учурда бизнес чөйрөсүндөгү информатиканы жеке ишкерлерден тартып бизнестеги бардык мекеме ишканаларда өздөштүрүүгө милдеттүү. Бүгүнкү тегерек столго чакырылган жеке ишкерлер тарабынан келечекте эмгек жолун татыктуулантуу үчүн студенттерге убакытты туура пайдалануу керек экендиги айтылды. Бул бизде бул эң жашообузда бир кымбат нерсе бар. Алтындан да кымбат. Бул убакыт. Биз эң биринчиден убакытты туура пайдаланышыбыз өтө зарыл. Бул бүгүнкү күндө коомчулукта өтө чоң оор болуп атат да. Интернетте отурабыз, мисалы үчүн десең пайдалуу маалыматтар ошончо, пайдасыз маалыматтар да ошончо толтура. А көп студенттер өкүнүштүү, неге студенттер эмес, коомчулукта адамзат өкүнүштүү, пайдасыз маалымат менен алек болуп эле, чукулап эле убактысын бекер теке кетирип атышат да. Ошондуктан мен мындай жашоодогу тажрыйбамды бөлүшүп, интернетте отурганда бир пайдалуу маалымат менен көбүрөөк отурсаңыз жакшы болот. Пайдасыз маалыматтардан мүмкүн болсо алыс болсоңуз өтө жакшы болот. Бул убакыт, бул кымбат нерсе да. Убагында убакытты силер чаппасаңар, эртең ал убакыт силерди чаап кетиши мүмкүн. Замандын агымы ар бир адамдан ар тараптуу билимдүүлүктү талап кылат. Кандай багыттагы билимдер болбосун, баарысы тең адамзат жашоосун камсыз кылып туруучу өзгөчөлүккө ээ.
Ошондуктан жашоонун өзү талап кылгандай билимге ээ болушубуз зарыл. Биздин окуу жай бир топ жылдардан бери Түштүк Корея мамлекети менен тыгыз байланышта иш алып барып, билим берүү мейкиндигинде эки тараптуу кызматташып келет. Бул максатта университетте Корей борбору түзүлүп, бул борбордун кызматына биздин университетте билим алып жатышкан студенттерден сырткаркы Ош шаарындагы бардык жогорку жана орто окуу жайлардын студенттери менен орто мектептин окуучулары дагы пайдалана алышат. Аталган борборго корей тилин үйрөнүү менен бирге эки тараптуу тажрыйба алмашуулар жүрөт. Биздин окуу жайда билим алып жатышкан бир нече студенттер учурда Корея мамлекетинде билимдерин улантышып жатышат. Бул сыяктуу эки тараптуу кызматташуунун алкагында Сеул шаарында жайгашкан Сонгюнгван университетинин профессору Сонг Сан Хэ баш болгон ыктыярчылар келишти. Алар июнь айында IT технология боюнча университетте жана бул багыттагы илимий иштерин жүргүзүп жатышкан жаш илимпоздор үчүн 1 айлык мөөнөткө лекция окушмакчы. Корея мамлекетинен келген өкүлдөр алгач университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович менен жолугушуп, келечек пландары боюнча сүйлөшүүлөр жүрдү. Ош технологиялык университетинде орто мектептердин бүтүрүүчү класстардын окуучулары үчүн ачык эшик күндөрү өткөрүлдү. Аталган иш-чарага шаардагы 9 жана 11 класстардын окуучулары келип катышты. Келечекте татыктуу билим алып, белгилүү бир адистиктин ээлери болууну максат кылган жаштар университетибиз тууралуу кеңири маалыматтарга ээ болушту. Ош технологиялык университетинин кесипке багыттоо борбору жана кабыл алуу комиссиясы жыл сайын атайын иш планы негизинде кесипке багыттоо иштерин жүргүзүп келет. Бул жылы дагы шаардагы орто мектептердин 9 жана 11 класстары үчүн ачык эшик күндөрү өткөрүлдү. Аталган иш-чарага Ош шаарында 54 мектептин бүтүрүүчү класстардын окуучулары келип, университет жөнүндө кеңири маалыматтарга ээ болушту. Алгач университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович орто мектептин директорлору менен жолугуп, кадр даярдоодо эки тараптуу кызматташуунун алкагында иш-аракет жасалышы керектигин белгиледи. Анткени талапка жооп бербеген кадрлардын даярдалышына алгач орто мектептен алган билим фундамент болуп саналат. Мындай жашы адистер аз дейт азыр. Ошондуктан мен аны тиги факультеттин декандарына, кафедра башчыларына да дайындап айтып турам. Biz dayansak жакшыраак даярдашыбыз керек. Азыр чыгарган менен бирок сапаттуу чыгаш керек депчи. Бирок университеттин баягы келечеги бар, өткөн тарыхый жолу да бар. Биздин баягы бүтүрүүчүлөр көп жакшы иштерде иштейт азыр. Жыл сайын 11 класстарды жалпы республикалык тестирлөө боюнча маалыматтар кызыктырып келет. Ошондуктан университеттин кабыл алуу комиссиясы тарабынан алар үчүн керек болгон жалпы республикалык тесттин жогорку окуу жайындагы талаптары тууралуу маалыматтар берилди. Андан сырткары жыл сайын Ош шаардык билим берүү башкармалыгы менен биргеликте орто мектептерде предметтик олимпиадалар биздин университетте өткөрүлөт. Биздин университетте мыкты билген аталган башкармалыктын кызматкерлери тарабынан кесип тандоодо бүтүрүүчүлөргө жаңылбай тандоо керектиги айтылды. Негизгиси мен силерге айтарым, кесип тандоодо эч качан жаңылбагыла. Мына Ош технологиялык университети менен биз 5 жылдан бери өзгөчө кызматташып келатабыз, башка тармакта дагы. Мына өзүңөр билгендей электрондук олимпиаданы өткөрүүгө шарт түзүп берип атат. Мындан ары дагы түрдүү багытта олимпиада болобу жана башка кесипке багыт берүү багытында түрдүү иш-чараларды буюрса биргеликте өткөрөбүз. Эң негизгиси туура кесип тандагыла. Анын ичинен мен ушул рекламаны азыраак кылып, бирок ишти көбүрөөк кылган Ош тууну тандооңорду сунуш кылам. Рахмат көңүл бургандарга. Ачык эшикке келген окуучулар окуу жайдын материалдык техникалык базасы менен таанышып, окутуучулардан ар кайсы багыт боюнча суроолоруна жооп алышты. Мектеп бүтүрүүчүлөрүнө бүгүнкү күндө окуу жай даярдап жаткан багыттар, алардын адамзат жашоосундагы орду, келечектеги кызмат орундары тууралуу айтылды. Алар үчүн атайын университеттин маданий эстетикалык борбору тарабынан концерттик программалар уюштурулуп, жакшы маанай тартууланды. Бизде байланыштар боюнча айтып берсек, бүт биздин Ош электро, Жалал-Абад электро, Ош ПВС, Жалал-Абад ПВС, Ош жылуулук электр борбору, Ош тестебиз, Теплоком энергия, бүт Баткен, Ош, Жалал-Абадтын рестер менен байланыштарыбыз бар. Андан сырткары биз мына Каракөл коллежи менен байланышыбыз бар, мобильность боюнча. Жылда биз студенттерди Токтогул кесине, Курпсай кесине, Ташкөмүр кесине университеттин эсебинен экскурсияга алып барып келебиз. Дагы айтып келсек, азыр өзүңүздөр көрүп аткандай өлкөбүздө дагы санариптештирүү, цифровизация боюнча эң чоң кадамдары жасалып, келечек Кыргызстандын туруктуу өнүгүүсү 2040 жылга чейин санариптешкен Кыргызстан программалары кабыл алынган. Ушул боюнча биздин кафедрада инженер-программисттерди даярдайт. Кесипке багыттуу иш-чарасы Каракулжа районунда уланып, райондун борборундагы жана борборго жакын жайгашкан айылдардагы орто мектептердин бүтүрүүчү класстарынын окуучуларына университет тууралуу маалыматтар берилди.
Сиздер менен Жаштык теле студиясы болду. Мен сиздер менен кийинки жуманын дал ушул мүнөттөрүндө амандашканча аман болуңуздар. Ошту жаңы күч, жаңы багыт, жаңы технологиялар. Ош технологиялык университетине кош келиңиздер. Берекелүү Ош жергебиздин түштүк чыгышынан орун алган Ош технологиялык университети бүгүнкү күндө илим билимдин ыйык курдусуна, жаштарга татыктуу тарбия, терең билим тартуулаган жогорку окуу жай. Ош технологиялык университети түштүк Кыргызстандагы бирден бир техникалык жогорку окуу жай болгондуктан бүгүнкү күндө университетибизде 42 кафедрада 500дөн ашык профессор окутуучулар эмгектенет. Алардын ичинде Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын илимине жана билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишмер, эл аралык жана республикалык инженердик, педагогикалык, экологиялык академиялардын академиктери жана мүчө корреспонденттери, илимдин доктору жана профессорлору, илимдин кандидаттары жана доценттери бар. Учурда университетте күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрүндө 10 миңден ашуун студент билим алышууда. 7 факультет, 3 институт, 2 колледж заман талабына ылайык адистерди даярдоодо эң мыкты сапаттагы жогорку деңгээлдеги техникалык каражаттар жана мыкты жетишкендиктеги билим берүү менен иш алып барууда. Окуу жайдын студенттердин сапаттуу билим алуусу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Бул максатта университетте 1 миллиондон ашуун китеп менен жабдылган ыңгайлуу китепкана, 400 орундуу окуу залы, бүткүл дүйнөлүк интернет системасына бириктирилген электрондук китепкана, бизнес тренинг залдары, спорттук машыгуу залдары, студенттердин өздүк чыгармачылыгын өркүндөтүүсүнө ылайык түзүлгөн маданий эстетикалык борбор, жаштар борбору, көркөм, адабий бик секциялары уюштурулган. Университетте бир катар эл аралык долбоорлордун негизинде түзүлгөн институт, тил борбору, карьера борборлору иштейт. Ал эми университеттин турмушун чагылдырган Жаштык теле студиясынын базасы чыңалып, Студтайм студенттик коомдук маданий басылмасы, Универ КЖ студенттик коомдук журналы чыгарылып, өз окурмандарына университеттин жаңылыктарын тартуулап келүүдө. Ош технологиялык университетинин 50 жылдан ашуун тарыхында биздин окуу жайды 40 миңден ашуун бүтүрүүчү аяктап, өздөрү каалаган адистикке ээ болуу менен ар түрдүү тармактарда үзүрлүү эмгектенүүдө. Окуу жайдын архитектура жана курулуш факультети даярдап жаткан инженер курулушчулар бир гана өз өлкөсүнө салым кошпостон, өз тажрыйбалары алган билимдери аркылуу коңшулаш жана чет өлкөлөргө атайын чакыруу менен кетип жатышат. Автоунаа факультети республикабыздын мамлекеттик автоинспекциясы кызматкерлерин автоунаа жана автоунаа чарбачылыгынын адистерин, бажы иши жана дизайнерлерди даярдайт. Энергетика факультети өндүрүштүн бардык тармактагы электр байланыштарын, оңдоо жана реконструкциялоо боюнча инженерлерди, инженер механиктерди, инженер электрлерди даярдоочу жана автоматташтыруу боюнча Кыргыз Республикасынын түштүк аймагындагы бирден бир факультет болуп эсептелет. Келечектеги геология жана дан продуктыларын иштетүүчү адистерди, ошондой эле тигүүчү адистерди технологиялар жана жаратылышты пайдалануу факультети даярдайт. Кыргызстан ген байлыктарга бай өлкө. Өлкөбүздүн бул мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, келечекте анын өнүгүшүнө бул адистиктин бүгүнкү күндө ролу чоң. Кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин келечекте биздин өлкөнүн бардык маалыматтык технологияларды тейлөө боюнча адистерди даярдоодо мүмкүнчүлүгү чоң. Бул факультет бардык уюмдардагы компьютердик системада иш алып барууну тейлөө менен бирге байланыш тармагындагы кызматкерлерге билим берет.
Кыргызстандын түштүк аймагындагы биринчилерден болуп экономика багытындагы адистерди биздин окуу жай даярдап баштаган жана чейрек кылымдан бери бул багыттагы адистер даярдалып келүүдө. Ошондой эле өлкөбүздүн социалдык кызматкерлери университеттин экономика жана башкаруу факультетинен билим алат. Илимдин жаңы ачылыштарын өз ичине камтуу менен бирге табигый техникалык факультети элге билим берүүчү техникалык багыттагы адистерди даярдайт. Ал андашуу алкагында болуп жаткан ар тараптуу өнүгүү кубулуштарын өздөштүрүү бул факультеттин даярдап жаткан адистиктердин негизги милдети. Кадрларды кайра даярдоо квалификациясын жогорулатуу институту Ош технологиялык университетинин бардык адистиктери боюнча жогорку билимдердин базасында экинчи жогорку билим алуу үчүн адистерди даярдайт. Ош технологиялык университетинин магистратурасын аяктаган магистранттарга магистр академиялык даражасы ыйгарылат. Жана магистратурасын бүткөн магистрлар докторантурада окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алат. Ош технологиялык колледжи жана Өзгөн технологиялык колледжи 9 жана 11 классты бүтүргөн мектеп окуучулары үчүн атайын орто билимге ээ болгон адистиктерди даярдайт. Аталган колледждерди аяктаган соң Ош технологиялык университетинин жогорку адистиктерине күндүзгү жана сырткы окуу бөлүмдөрүнө экинчи курстан билимдерин улап кете алышат. Окуу жайдын алдында түзүлгөн Ош туунун Адышев атындагы лицей мектеби 8, 9, 10, 11 класстарына физика-математика сабактарын тереңдетип окутуу менен жалпы республикалык тестке даярдоого өзгөчө көңүл бөлөт. Лицейдин окуучулары үчүн бардык шарттар түзүлүп, алыскы райондордон келген окуучуларга окуу жайдын студенттер үйүнөн жашоо үчүн орундуктар берилген. Университеттин спорттук командасы шаардык, республикалык дүйнөлүк мелдештерден көп жолку чемпиондук титулун утуп алуу менен окуу жайыбыздын кадырын жогорулатып келет. Тарбия иштери жана социалдык өнүктүрүү департаменти, Жаштар комитети, студенттердин дебат клубу тарабынан уюштурулган маданий иш-чараларга, КВНдерге, студенттик конференцияларга, интеллектуалдык клубтарга, студенттик олимпиадаларга катышып, мыкты окуган студенттер алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө стажировкадан өтүшүп, окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алышат. Бардык ыңгайлуулуктары менен курулган 400 орундук жатакана алыстан келгендер үчүн ар дайыма ачык. Урматтуу абитуриент, эртеңки күнү татыктуу кесиптин ээси болом десеңиз, келечекке ишенимдүү карагыңыз келсе жана ошол алган билимиңизге терең ишенсеңиз, Ош технологиялык университетинин кадырман студенти болуңуз. Сиздин терең билим алууңуз үчүн биздин окуу жайдын эшиги ар дайым ачык. Биз сизди күтөбүз. Келечек биз менен аныкталат. Ош технологиялык университети — жаңы күч, жаңы бакыт, жаңы технологиялар.